Бисмилла деп туруп. Ассалам алейкум, жамаат, ассалам алейкум, такси жамааты, туугандар. Неден баштайын, эмнеден айтып берейин? Машинаны көргөндөр уже түшүндү кандай машинада отурам. Машина алдым, жигиттер. Выкупка алдым, наличкага эмес, эч кандай аренда эмес, наличка берген жокмун, выкупка алдым, жигиттер. Эми машинаны мактап, бир отдельный видео чыгарып, баягындай монтаждар кылып көрсөтпөй эле, мындай болушунча силерге мына ушул видеодо айтып өтүп кетейин, кандай машина алдым, эмне машина алдым. И дальше жумушка чыгабыз, жигиттер. Видеодо до конца көрүп туруп, каналга катталып, лайктан басып, оюңуздарды жазып койгула. Кеттик, машинаны көрсөтөйүн, жигиттер. Таксопарк Белес менен 2 айдан бери иштешип атам. Ишеничтүү, мен силерге мындай уверенно айта алам: если ушул таксопаркка катталып, ушул таксопарк менен чогуу иштесеңиздер, силерге 1% кылып берет. Если Москвада иштеп аткан болсоңор, электронный путевка бесплатный, 2%, путевка керек эмес болсо, 1%, жигиттер. Лицензия, комфорт плюс, КИС АРТ, короче, документ, кандай документ керек мындай таксиге, бар жокту кылып берет, жигиттер. Мына номер, чалгыла, жазгыла, мощный кылып берет, жигиттер, силерге. Ушул машинаны дагы таксопарк Белесинен алгам. Ишенип, мындай доверие болгон үчүн ушул таксопарктан алдым, жигиттер. Өзүм мен көбүгө доверие кылбайм, ишенбейм. Айтат го, Москвада кыргыз кыргызды алдайт дейт. Ошого көп алданып калганбыз да биз деле. Ошого ишенип ушул машинаны алдым, силерге дагы рекомендовать этем, жигиттер. Выкупка машиналар чыгып калат, жазгыла, чалгыла, документтер, подключение болуп иштегиле, 1%. Россиянын любой жеринен, не только Москва, любой жерден 1%. Номерди указать этип коем. Эми машинадан баштасак, туугандар. Машина Чери Аризо алдым, 2024. Мына подзарядный бар экен, жигиттер. Мынанын телефонду мындай коюп койсоңор, мына ушул жер зарядка болот экен, жигиттер. Обзорду мен силерге айтайын, обзорду мощный билбейм, болушунча көрсөтүп кетем. Бул машинада жок нерсенин өзү жок экен, бар жок бар экен, жигиттер. Вообще комфортный экен. Ну, надежность боюнча мен силерге бир неме дей албайм, жигиттер. Машинада память сиденья, электросиденье, кожа рожа, климат контроль, удержание полоса, мынандай чоң экран, подсветка, панорама, жигиттер. Билбейм, ручник, мына көргүлө, жигиттер, экран, мультимедиасы өтө сонун чыгарат экен. Мына жерде камера бар, жигиттер, 360 камера. Мына жерде дагы мультимедиа көрүп атасыңар, жигиттер. Эми мындай айтсамчы силерге, Чери Аризо, анан вид, мына память сиденье көрүп атасыңар, жигиттер. Эшикти ачканда сиденье өзү автоматически аркага жылат экен, отурганда автоматически алдыга сүрүлөт экен, туугандар. Машинанын сыртын көрсөтөйүн силерге. Машинанын пробеги, туугандар, мына 47 000. Конечно, жаңы машина эмес. Мына состояниясы, туугандар. Ушул машинаны алдым. Эми өзүңөр вид берип коесуңар, жигиттер. Мына көргүлө, лед фара, жигиттер. Эми айтсам, сөз көп, силерге мындайды көрсөтүп коеюн. Ева полик, жигиттер, кожа руль, мына подсветка, мынандай электро, мына электро, жигиттер, полный. И аркасында дагы, жигиттер, мына көрүп атасыңар, аркасында отурсаң деле, жигиттер, место чоң да, карагыла, место чоң. Мына алды вид, жигиттер. Мына панорама мынандай, жигиттер. Магнитофон Sony, өтө сонун чыгарат экен, өтө мощный чыгарат экен. Анан аркасында, жигиттер, мынандай да. Мына жерде дагы ева полик, мына жерде сабвуфер бар экен, жигиттер. Бул өзү автомат, заводдо чыгат экен, ушинтип заводдо чыгат экен. Мына ушул аркасы, жигиттер. Эми машинаны айтып, азыр силерге бир отдельный видео кылбайын. Диски, жигиттер, мына как положено, мына мынантип сеткасы чыгып турат экен мына жерден. Короче, машина, жигиттер, мен өзүм айдагам, мындай машинаны айдагам. Антимче Камриде эле тартып турам. Камриде чыгып, братишкам айдап атат. Если что, братишка, по пути көрүшүп калсам, бүгүн. Бүгүн азыр жумушка чыгам, силерге көрсөтөм эмне болуп атат. Кана, Аризода чыгайын бүгүн, силерге көрсөтөйүн эмнелер, эмне жаңылыктар. Все, көп сүйлөбөйүн, жигиттер. Ушундай машина алдым да выкупка. Баардыгыңарга ийгилик. Видео до конца көргүлө, лайктан басып, каналга катталып, оюңуздарды комментарий жазып койгула. Туура кылдымбы, туура эмеспи? Биз кеттик, жумушту баштайлы. Анан, жигиттер, эмнерге шаха, эмнериңе эмне чыкты дегендерге, жигиттер, бойдок чыгыптыр. Анан сыктым эле, чоң болуп калды, азыр жоголуп атат уже секин. Ошо туура үчүн эле мага чыгып турат анча мынча. Эркек кишиге эми бетине бир нерселер чыгат да. Болбосо эркек кишинин бети сылдык, таптаза болуп калса, ал туура келбейт да. Эркек кишинин бетиге бир нерселер чыгып, чийлеп, бирдей болуп, ошондо мужик болот, жигиттер. Кеттик, линияга чыгабыз, туугандар. Кечээ ночунда иштеп кирип кеттим эле. Мына, беш заказ, 7800 иштеп, 7300 почти. Приоритет 13 болуп калган. Заказдарды отмен кыла берип. Анан, туугандар, сен алдабай, шаха, таксопарк Белесте иштеп атасың дегендерге бир көрсөтүп өтүп кетейин. Карап тургула, жигиттер. Мына, приоритет рейтинг 5, жигиттер. Мына, көрүп атасыңар, таксопарк Белес. Мына. Каяктан көрсө болот муну? Мына, жигиттер. Белести иштеп атам, көрүп атасыңар, а? Мына, Белес, Чери Аризо 8. Мына ушундай, жигиттер. Мына, ишенбегендер, рейтинг 5 дейт, туугандар. Тариф комфортту өчүрөбүз, только комфорт плюсту калтырабыз. Кечээ ошол ночунда иштеп кирип кеттим эле. 5 заказ, 7300 сом болуп. Азыр коэффициент жанып атат экен, туугандар. Жумушту баштайбыз. Бисмилла деп. Ушундай. Машина кандай экен, жигиттер? Машина жакшы эле экенби? Биринчи заказ алдык, жигиттер. Биринчи заказ кетти. Мына, жакшы экен, Аризода обдув сиденье бар экен, короче. Баягы сиденье кызып кетпейт экен да. Мындай жагып койсоң, муздак, мындай обдув экен да, короче, мындай кантип, кандай, эмне дейт аны, мен билбейм да ошо. Эмне деп коет эле? Биринчи заказ алдык. Что-то бүгүн ысык болуп атат, э? 25 градус дейт го. 25 градус, туугандар. Поймешь, что перестала ждать его звонка. Жигиттер, заказды алып келдим. Мына, экөөнү алып келдим. 7 минут болуп кетти го. Вообще короткий заказ болуп калды, 7 минут. 3. И дагы заказ берип атат. Комфорт плюс 1.14 менен. Ну ладно, алабыз. 360, короче, 360 канча? 368би? Ошондой болду. До свидания. Так, жигиттер, заказ алып келдим. Экинчи заказ. 16 минут. 16 минут и сколько там? 900, 917 сом. Жакшы, комфорт плюс ушунусу жакшы, жигиттер. Заказдар кымбат. Еще клиенттер мозгини таптайт этпейт. Заказ эле берип атат мына. 1.10 менен берип атат. Жакшы болот. 1.10 менен. Камриден кийин мынабу Аризода ощущение вообще на 99% башкача. 99% башкача, туугандар, Камри, мына Аризодачы. Машина газды бассаң кетет го. Неге буну турбовый да ошого? Анан мынау музыка угасың го. Мындай как-то качественный да, аркасында сабвуфер бар да багажникте бунда. Ошого мындай мощный чыгарып атат да, мындай кайф кылып угасың. Карагыла. Звучит от сердца моего телефон. Стоп, не надо. Заказ тынбай атат го, жигиттер. 36 минут, 1610 сом. Дагы бир заказ берди комфорт плюс менен. Мен билбейм, короче, мына машинага заказ вообще Камриде күтүп күтүп калат элем да, бунда вообще күтпөй атам. Заказды эле сразу берип атат го. Эмнеге андай азыр? Так, биз солго жүрөт экенбиз. А заказды эле сразу берип атат го, туугандар. Мен түшүнбөй атам да. Или машинанын уровени барбы, Яндекста приоритет барбы машинада? Короче, заказ тынбай атат, сразу берип атат. Дагы 1.24 менен берди го. 1.24 менен сегиз заказ, 9,5 миң. Ух, мына жаман өтүп кетти го. Кеттик. Заказ тынбай атат го, туугандар. Азыр линиядан чыгып койдум, бир заказ алып келдим жарым саатта, 35-36 минутта. Канча болуптур? 1677 сом дейт, туугандар. Жакшы. Заказ вообще тынбай атат. Кичине эс алайынчы. Мына линия чыксаң эле сразу заказ берет го, линия чыксаң эле сразу заказ берет го. Түшүнбөй атам эмнеге. Кичине эс алайынчы бир 5-10 мүнөт мына жерде, свежий воздухта, анан жумушту баштайбыз, жигиттер. Пока что доходду айтайын. Пока что доход мына, жигиттер. Кечээ кечинде кичине иштеп кеткем, тогуз заказ, 11 миң. Уже саат деле 8 болуптур. Саат 8де эле уже караңгы болуп атат. Москвада кап караңгы түшүп калды го уже саат 8де эле. Ох, блин. Так, мына жерге машинаны коюп алдым эле, башка жерге коеюнчу, жигиттер. Мына жерге койбой, а тинч эле башка жерге парковка кылайын. Мына жер кичине экен да место. Мына жерде бир 5 мүнөт эс алабыз да, анан. Жигиттер, дагы бир заказ. Эжем алып келдим 25 минутта. Так, 1339 сом. Ишти баштадык. Не только жакшы заказ берип атат, но сезон деле башталды да, туугандар. Сентябрь, уже сентябрь келип атат. Мына уже таксиде сезон башталды, жигиттер. Такси сезон башталып, кичине жумуш деле кызып калды. Ошондой. Анан келе Москвага иштегени дегендер, смело ойлонбогула, жигиттер, келе бергиле, кудайым берет өзү. Не только сезон, иштейм деген адама любой время кудадан сурап иштесеңер, берет кудайым өзү. Баардыгы эле иштеп жүрөт го, туурабы? Болбосо иштебейт эле да адам. Таксисттер иш болуп атат, иштеп атат, ошондой. Кеттик. Так, туугандар, Домодедово аэропорт жака келип калдым эле. Проводник берди эле, сразу проводникти алдым да, парковкага кирип кеттим. Мына автоматически ачылат өзү. Азыр кетип калабыз а Домодедоводан жакшы заказ алып. Парковкада машиналар толтура экен, жигиттер, машина бар экен. Так, канча көрсөтүп атат, көрөйүнчү. Азыр көрөбүз да, туугандар. Центрде кайф жанып атат, мына күйүп атат. Новый год болуп атат бул жагы. Бизге азыр эмнеден проводникти алабыз, заказды алабыз да, качабыз. Мына домиктен деле заказды берип атат, жигиттер, албайбыз, потому что гибкий эстен чыгып калыптыр. Гибкий эстен чыгып калыптыр, туугандар. Приоритет 18 болчу дагы, түшүп кетти эми, 16 болуп калды. Потому что азыр билбейм да кайсыл жерде. Аэропорттон өзү, аэропорттон. Мына, жигиттер, мына жакшы заказ. Мына 1.23, Красногорскка. Точно билесиң да кайсыл жерге барасың. Баягы гибкийден азыр аэропорт, поселок аэропортко берип коет, анан 10 километрге. Мына 70 километр, 58 минут. Ушул заказ мына өлүп кетсин, 4% алса алсын, зато мен билем да кайсыл жака кетишимди. 3 минут. Канча деп ойлойсуңар? 53 мүнөттө алып келип койдум. 70 километр болчу. Комфорт плюс 1,23пү, 1,20 ошондой коэффициент менен. Көрсөтөйүнбү? Мына, жигиттер, 3733 сом, 70 километр, но 53 мүнөттө. Нормально эле. Бизде 11 заказ, 14 000, жигиттер. 11 заказ, 14 000. Таксистердин сезону башталды, туугандар. Уже сентябрь кетип атат, такси сезону башталды. Коэффициент эле мощный жанып атат, жакшы жанып атат, жигиттер. Эми эмне кылайлы? Эми бир Шереметке кирип чыгайынбы, эмне дедиңер? Силерге бир машинаны мына ночнойдо көрсөтүп коеюн да, кандай турат экен, подсветтери кандай жанат экен, фары кандай жанат экен, салон кандай жанат экен. Эми Аризо айдагандар полный по любому билет, но мына Аризо айдабагандарга бир көрсөтүп коеюн. Подсветка мощный жанат экен, жигиттер, көрсөтөйүн да. Мына, жигиттер, подсветкалары ночной сменада кандай жанат, көрсөтүп коеюн. А, короче, жанат экен да ошентип. Мына мындай, мына подсветкаларды өзгөртүрсө болот, туугандар. Мына мындай кылып туруп, кана. Так, мына подсветкасы, жигиттер. Мына басасыңар. Мына басканда, короче, мына жерде чыгат. Мына мынаны бассаң, мына өзгөрдү, көрдүңөрбү? Мына өзгөрүп атат, жигиттер, көрдүңөрбү? Ушундай жанат экен, жигиттер. Мына музыка чыкканда мына жерде жанат экен, жигиттер. Короче, ушундай да. Мына көрдүңөр да, мынандай бар. Мына көрүп атасыңар, жигиттер. Ушундай, туугандар. Короче, заказ бербей атат, заказ күтүп турам. Подсветаны калтырабыз. Жигиттер, Красногорскийден, айнек жаап коеюнчу, Красногорскийден пустой келдим центр жакка. Саат деле 1 болду, карагыла, заказ бербей атат. Мына бир заказ кылган жокмун. Центрде коэффициент өлө жанып атат, карагыла, но заказ бербей атат. Мына баардыгы таксилер турат. Билбейм, эмнеге заказ бербей атат. Коэффициенттин эмне кереги бар заказ бербесе, туурабы? Азыр отурам заказ күтүп, берип калабы деп. Баардык таксисттер күтүп отурабы заказ. Центрде кипиш, каша, варенье болуп атат, адам толтура. Короче, заправка кылып алдым 2500 сомдук. Мына 750 километр жүрөсүң деп көрсөтүп атат го, алдайт го дейм. Жетпейт го 750 километрге. Вообще заказ бербей атат. Только комфорт или комфорт жагайынбы? Комфортту жакпайм да центрдан. Че там, че там, девчонки? Заказ бербей атат. Эмне кылсам, а? Күтөбүз, айла жок башка. Саат 1 болду, бир ам заказ кылбадым. Ай, заказ деле берип атат, өлүп кетсин. Өлүп кетсин, алам го эми, айла жок башка. Башка айла жок, жигиттер. Отургандан пайда жок, иштеш керек. Давай эми, айда тезирээк. Отургандан пайда жок. Ишти кылайлы, жигиттер. Саат 1 болду, бир ам заказ кылбадым. Айда, не тупить этип атасың? Центрде вообще, жигиттер, каша болуп атат центр, адам көп. Анан, жигиттер, ысык болуп атат Москвадачы. Азыр кечеси 21 градус дейт, күндүзү 26, ошондой болду да. Азыр мына баягыны ачып алгам, эмне деп коет, мынабу люктү ачып алып кеттим. Заказ алдык. Жигиттер, заказды алып келдим. Блин, так. Короче, 10 минут Таганскийге 1082 сом. Нормальный, мощный, комфортный еще, жигиттер, комфорт менен заказ бербей атат, ошого комфорт жагып алдым, туугандар. Комфорт плюста шака не комфорт жагып атасың деп сөкпөгүлө, жигиттер, каргабагыла. Эми иштеш керек да. Эми комфорт плюста отура берсем, где-то мотиктер жаңа тийди ушуларчы. О, мотоциклдер. Эми болушунча иштеш керек, жигиттер. Комфортту жагып, комфорт плюс менен. Туугандар, заказ алып келдим дагы бир. Саат 2:30 болуп кетти уже. 26 минутта алып келдим. 1651 сом, жигиттер. Ага, Шереметьево жака келип калдым, туугандар. Азыр. Так, фотоконтроль туруп атат. Селфиден өтүп коеюнчу, а? Знай, что кайфую без тебя, знай, что любовь не для меня. Встречу тебя, и что тогда? Жизнь вольная пройдет моя. Знай, что кайфую без тебя, знай, что любовь не для меня. Встречу тебя, и что тогда? Жизнь вольная пройдет моя. Знай, что кайфую без тебя, знай, что любовь не для меня. Встречу тебя, и что тогда? Жизнь вольная пройдет моя. Знай, что кайфую без тебя, знай, что любовь не для меня. Встречу тебя, и что тогда? Жизнь вольная пройдет моя. О! Жабыл. Ошентип кичине настроение көтөрүп турабыз да, туугандар. Шака жинди болуп калганбы, жалдырап калганбы дебегиле. Келен жок да, кичине сүйлөп, мынантип музыкадан угуп, мындай мотивация, энергияны поднять этебиз да, туугандар. Ушинтип иштейбиз. Болбосо сүйлөшпөй эртеңден кечке тихо жүрө берсең, жинди болуп каласың да. Кичине музыкадан до конца коюп, а у кылып, кичине настроение, маанайды көтөрүш керек да, туугандар, туурабы? Лайктан басып, комментарий жазып койгулачы мына ушул жер. О, жигиттер, Внуковадан алып келдим. Жарым саатта 2096 сом. Эми эмне кылабыз эми? Короче, жигиттер, 12ден кийин 4:30, 12ге чейин, кечээки дагы 12ге чейин 14 000, 13 900, почти 14 000, 14 000 азыр. Короче, нормальный болот. Азыр 4:30 болсо, үйгө кетип атам, жигиттер. Смена түгөндү, Аллах акбар. Эртең обедте чыгам, обедте чыгам. Эртең обедте чыгып, до конца жумушту кылабыз. Ушундай, туугандар. Баардыгыңарга ийгилик, такси жамааты. Всем ассалам алейкум. Ушундай видео болду, туугандар. Болушунча тарттым, болушунча көрсөттүм, машинаны айттым, жигиттер, ушул машинаны алдым деп. Ушундай да, силер менен бөлүшүп кетейин деп айтып койдум да. Иш жакшы болуп атат, жигиттер. Сезон башталды. Кыргызстандан келем, иштейм дегендер смело келип жумушту кылсаңыздар болот. Иш башталды, жигиттер, сезон башталды. Таксисттер жыргап атат, коэффициент деле нормально жанып атат. Ошого ойлонбой келесиңер, таз таз документтер кыласыңар. Машина таба албасаңар, бизи таксопарк рулемден барып, машина арендага алып туруп, ишти кыласыңар, туугандар. Ушундай. Видео интересно болгон болсо, лайктан басып, оюңарды жазып койгула коммент. Анан, жигиттер, силерден бир суранып кетейинчи. Мен жададым ушул нерсени сурап берипчи. Видеоду көрүп атасыңар, аракет кылып тартып атам. Кимгедир пайдам тийип атат, кимгедир зыяным тийип атат. Жигиттер, 10 000 подписчик боло албай атабыз. 10 000, 9700 деп турат, жигиттер. Ушуну 10 000 кылып койгула силерден, пожалуйста, жигиттер. 10 000 подписчик болгон үчүн бир от души эс алайынчы. 10 000 кылып койгула, туугандар. Так, ассалам алейкум, жамаат, ассалам. Блин, уже сүйлөп берипчи, тамак деле уруп калыптыр. Видеого сүйлөш деле оңой эмес да, жигиттер. Всем удача.